Кыздар азыр мэрде чындап келгенде талабыңарды тетияка коюп атасыңар да. Ошол Кыздарданчы? Ошол Эч ким талапты талабын эч жака кыздарга койгон жок. айтыңыз. Айдос Ошол мырза, сиз талап эмнени менде айтайын деп барбы? атасыз? Кой десеңиз, Аяна, кимдин талабы болуп атат? Же 1 миллион доллар бар балага турмушка чыгам деп атабы? Жөн эле отурасыңар. Чындап келгенде мен акыйкат Биздин сөздү кыздар айтайын. Жок, сиз деле Адина менен сүйлөшө албай койбодуңузбу? Айнура сырттан балдар менен сүйлөшүп жүрөт, аны мен жакшы билем. Өзүңүздүн косяктарыңызды билбей туруп, мага асыласызбы анан? Жок, менин косягымды айтпайсыңбы, Айнура. Просто сен чынында, сен көп балдар менен Сизге окшош сүйлөшүп эмесмин, атасың. Айдос байке. Динага бир шоколад эмес, бир жвачка берген эмессиз, насколько я знаю да. Анан бирдеке сөз айтаардын астында, бирөөнүн куйругун тебелердин астында мындай өзүңүздүн арт жагыңызды карап койсоңуз, макулбу? Мен ишим деле жок, Аны эмен деле жок жалгыз да. мен Сиз эле мени көргөн кызыктырбайсыз да, мындай айткандачы. Учурашам. Биз катышуучубуз. Надо будет, сиз келип учурашыңыз. Надо будет, мы с вами отдельно поговорим. Алайынчы, кой турчу, мен айтып бүтүп алайын, мен айтып бүтүп алайын да. Мен сени уктум да. Сыйлап койсоңуз. Мен сени уктум да. Вообще жөнөкөй кыз болчусуң. Азыр сен чынында эле, сен көккө чыгып атасың да, көккө чыгып атасың. Бир аз түш, алтын. Сен балким баягы звезда болуп ооруп атасың. Антип биз да ооруганбыз убагында. Жади, анда көрүүчүлөр, сиздер да кол чаап турабыз. Жади аттуу талапкер кызыбызды тосуп алабыз.